Biz bugün söz kılıçı temamız bu elektr toğun münözdöçü çoğunlukta. Biz en buğa çeyin sizler menen электр тогунун 3 аракетине токтолгонбуз. Жазып көрсөк, биринчи бул жылуулук аракети. Жылуулук аракети. Экинчи химиялык аракети. Үчүнчү магниттик аракети. Магниттик аракет. Эми биз бул жашообузда электр тогун 3 аракетин тең турмушубузда пайдаланабыз. Ошондуктан биз мисалы жылуулук аракетин ала турган болсок, биз өзүбүздүн шартыбызга ылайыктуу кылып азайтып же көбөйтүүнүн жолдорун билишибиз керек. Бизге ошон үчүн электр тогун мүнөздүү чоңдуктар керек. Мисалы айтайлы, электр тогу мынакей биз мурун айткандай мына муну өткөргүч дей турган болсом, мунун ичинде эркин зарядталган бөлүкчөлөр бар. Мынакей могуларды эркин зарядталган болчу металлдарда билесиңер, электрондор. Эми булар иреттөө кыймылга келиш үчүн биз буга сырттан электр талаасын пайда кылып ток булагына туташтырышыбыз керек. Мына терс уюм бул жака оң уюм туташтыра турган болсок, электр талаасы пайда болду. Дагы электрондор электр талаасынын таасири астында булар бардыгы иреттүү кыймылга келип дагы өткөргүчтө электр тогу пайда болот. Мына болгон электрондордун бардыгы минустан плюсту көздөй кыймылга келди дагы биз айтканбыз, эми бул жерден сыртка жылуулук бөлүнүп чыгат. Эми ушундай эле мен дагы бир өткөргүчтү алып көрөйүн. Дагы бир өткөргүчтү алып, мунун ичине азыр электрондорду 1, 2, 3, 4 электрон болсун. Электр талаасын пайда кылайын, ток булагына туташтырып минус плюс болсун. Эми өзүңөр байкап көрсөңөр, мына азыр электрондор мынакей иреттүү кыймылга келди дагы ток пайда болду. Мында дагы сыртка айтканда Q деген жылуулук саны бөлүнүп чыкты. Эми өзүңөр ойлоп көрөсүз, кайсынысында жылуулук көп бөлүнүп чыгат деп ойлойсуңар? Мына биринчи өткөргүчтү эсептеп көрөлү. 1, 2, 3, 4, 5, 6 биякта 7 электрон кыймылдап атат. А бул жерде болсо 1, 2, 3, 4 электрон кыймылга келип атат. Ошондуктан мына биз ойлоп көрсөк, сөзсүз мынакей 7 электрон кыймылдаганда бул жерде жылуулук саны көбүрөөк бөлүнүп чыгат деп биз эсептейбиз. Эми мына биз могул ичинде өткөргүч ичинде агып өткөн электрондорду биз электрондорду заряд деп эсептесек, зарядды биз Q барабар бүтүрүп жазып коюп, мисалы 7 кулон заряд агып өттү. А бул жерде болсо Q барабар 4 кулон заряд өтүп атат. Экөө тең бирдей убакыттын ичинде. Убакыт мына жазып коелу, мисалы 1 секунда убакыт ичинде, бул дагы 1 секунда ичинде өтүп атат. Эми мына өзүңөр байкадыңар, канча бирдей убакыт ичинде канча көп заряд өткөрүүч аркылуу агып өтсө, анда токтун дагы аракети ошончо жакшы болот экендигин биз бул жерден байкап отурабыз. Ошондуктан ушунун негизинде биз биринчи мына ушул зарядтын убакытка болгон катышы бул негизги экендигин түшүндүк дагы, муну биз атайын физикада И деп туруп ток күчү деп белгилейбиз. Мына жазып коеюн, ток күчү. Эми мына өзүңөр байкадыңар, өткөрүштүн туурасынан кесилиш аянты аркылуу өткөрүү туурасынан кесилиши. Мына мен мына ушул эле сызайын. Мына кесилиш аянты геометрия тегерек аянтына окшош турат. Бул жерде байкасыңар, биринчиде
1, 2, 3, 4, 5, 6, JT elektron. Bunu men kaydıram, bir akta sipteyiz. JT elektron. A, ikincisinde bu cerde arasınlar. 1, 2, 3, 4 elektron aldı. Buna turasının kesiliş ayağını deyin. Buna bu var ikinci söz gerek. Buna zındım turasının kesiliş ayağında. Yükü öten 1'de kesiliş ayağında. A, bir o kalın ötken zariyatın sanı arğanday. O sonunda buna biz emi tok gücü tok gücün biz esepteşüşü buna bu var iki cerde ortada formula, ne gizgi formula azına bu var esepteyle tok gücü esepteşüşü. Hazır biz esepteyelim. E dağıtı tok üçün esepteş üçün anda biz JT kulon deyip durup 1 sekundanı koysak anda kulon bölüngün sekunda bu JT A deyip beriyiz. Bu amper degen de bilgizet tok üçünün bir digi buna bir yakta özünür görüp durasınlar. Fransa okumuştuğusu amper Andrea Marie'nin urmatına amper deyip kabul alınan. Sebebi bu fizika ilimine elektr toğu degen sözdü buna bizim söz kılıp atkan biz o elektr toğu degen sözdü usul okumuştuğu girgen dağı usul normatına toktuğun gücün 1 amper de biz kabul alalımız. Yeni toktuğun gücü dağı bundan başka dağı biz eseptöçü formüller var. Mesela bu cürge yazsa buna zaryat концентрациясы в анализ. Мына бул формула менен дагы биз эсептесек болот. Бул жерде карагыла Q бул заряд, N болсо концентрация. Концентрация дегенибиз бул бирдик көлөмгө туура келген электрондордун саны. А V ылдамдык, электрон ылдамдыгы, а S болсо өткөрүүнүн туурасынан кесилиш аянты. Эми биз турмушта дайыма эле бул токтун күчүн эсептеп отурбайбыз. Анын үчүн бизге атайын курал керек, өлчөөчү куралдар керек, себеби биз токтун күчүн көз менен да көрүүгө мүмкүн эмес. Ошондуктан биз курал мына бул жерде турат. Мына кара-каргыла бул амперметр деп эсептелет. Мына бул жерге жазып коёюн ампер метр. Ампер деген нерсе ток күчү, метр деген өлчөө. Мына бул жерде сырткы көрүнүшү турат кара-каргыла. Мынакей эң негизгиси мына эгерде куралды алтып могу жерде А деген белги турса значит биз муну түшүнөбүз амперметр ток күчүн өлчөйбүз деп. Эми биз муну шарттуу белгисинде ченче чогултканда биз муну бизге оңой болуш үчүн мондай шарттуу белгини алабыз. Мына мындай кылып койсок мына бир шарттуу белгиси амперметр мына момундай кабыл алабыз. Эми Çinjirga kanday uptaştırabız ampermetrde. Emi ampermetrde misalı buraya bu jerge çinjir tüzöyün. Tak. Buna elektr zımın alayın. Buradaki zım ötkörgüç. Bu jerge ben elektr lampçıkasını tutaştıralı. Buna lampçıkanın bir şarttı bilgisi. Bunu da tutaştırılat dağı. Андан ары чинжирди уланталы. Мына эми зымны таштырдык дагы и бул жерге лампочкага эле окшошту мына биз бүгүн өткөн мына амперметрди таштырабыз. Ток булагы менен өзүнчө мына кызыл түс менен так терс уюлуу, оң уюлуу. Андан ары кайра биз өткөргүчкө алып барабыз дагы ачкычты коеюн. И мына момундай туташтырып коеюн. Азырынча бизде мына ачкыч ачык турат дагы бизде амперметр көрсөтпөйт. Мына ачкычкы сүрөттө турасыңар 0 деген абалды көрсөтөт. Эгерде биз ачкычты жаба турган болсок, анда биздин лампочкабыз мына бул жерден күйдү жаркырап. А биздин амперметрибиз болсо канча ток өтүп жаткандыгын көрсөтөт. Мисалы айталы 1.5 ампер. Эми мына бул сүрөтүн ала турган болсок 1.5 кайсы жерде болот? Азыр мына кайсы карагыла стрелка
CV'si 0 di görsət durat. Biz toktu görsət gəndən giyin. Eger de buna bu cilə gələk durgan bolsa, hazır buna qarar. Eger de striyoka buna uç cilə gələk durgan bolsa, anda biz düşünürüz toktun gücü 1 bütün 10'dan 5 amperdi. Sebebi her bir molekül sızık 0'dan 1 di görsət durat. Эми чынжырды карасаңар, биз амперметрди чынжырга дайыма удалаш туташтырабыз. Удалаш. Удалаш туташтырылат. Мына карагылар, бул жер мынакей экинчи дагы бир айтып кетүүчү нерсе. Бул амперметрди дайыма оң анан тез мозде атайын белгиси бар. Ошону биз туташтырганда мынакей токтун булагынын оң уюлунан чыкканы сөзсүз оң уюлуна барып бириктириш керек. Могу жерде терс уюлунан чыккан барып туруп сөзсүз ошо терс кыскычына сымды бекитишибиз керек. Ошондо бизге амперметр туура иштейт дагы иштен чыкпайт. Эми биз токтун багыты мынакей биз мурунда айтканбыз токтун багыты мынакей туташтырганда оң уюлунан терс уюлун көздөй кетет. Эми мына биз бүгүнкү мына азыр айткан биздин ток күчүбүз, ток күчү. Биз байкай турган болсок, бул жылуулук аракетинде дагы эң негизги чоңдук болуп эсептелет. Ток күчү канчалык көп болсо, жыл мына байкадыңар жылуулукта көп бөлүнүп чыгат. Ток күчү канчалык көп болсо, химиялык аракет дагы жакшы болот. И ток күчү канчалык көп болсо, бул магниттик аракети дагы жакшы болорун биз мына бул эки сүрөттөн көрсөтө алдык. Эми дагы бир нерсе, биз могу эки жерден карагыла мисалды мына 7 кулон деп алып койдук. А эгерде биз айда турган болсок, мисалы заряд. Зарядды эсептеш үчүн канча заряд агып өтөт? Биз аны электрондун зарядына көбөйтүшүбүз керек. Мисал айтайын, эгерде айталык 1 кулон заряд агып өтүп атса, анда бул өткөргүчтүн канча электрон агып өтүш керек? Аны табыш үчүн биз бул формуладан өзүбүз билгендей Q'ну зарядды электрон зарядына бөлүп коебуз. А электрондун заряды бул жарышта эң кичинекей элементтердин заряд болуп эсептелет. Анда бизде 1 кулон эми муну бөлө турган болсо, электрон заряд 1.6 10^-19 кулон. Эсептеп көрөлү. Кулон менен кулон кыскарып кетет дагы. Биз бул жерден эсептесек, жакындаштырылып могу эки жерде 62 көбөйтүлгөн 10^-, то есть +16 келип чыгып атат. Бул жерден карагыла могу эки санды. Мына 1 кулон заряд өткөндө электрондун саны карагыла 62 10^16 даражасы болот. Бул абдан чоң сан. Ошондуктан биз элестетишибиз керек өткөргүч ичинде электрондордун саны абдан көп, кичинекей экендигин.